Қызлық атынан тәйіп тайянсы.
Avlandı, göze ürünge karaklısı, elli parileri üstüne üstüne. Seyret ayağı gönlü katında, nasıpsız tabi bana. Eh de demeye büyür be gezen, şık etse. Мен
Миңге дам эм төкпесе, мине кеп Муратланган. Жоонун кыйынын үстүнөн силеш кем болот. Мине барсаңы, ул болмаган чакыйын коркууну жолду. Мине унутасаң да. Айып этмесең. Насы унутасың. Оо, тап калса, насы үзлеш. Кечкен. Жаштын акылын болмас дейми. Жигит улан, айтчыбызге, неге сени өмүрлүк тагынын башына айдап кетермекке? Сүймеклик? Сүймеклик? Балам атты. Алай, мини тагыны төкпеси биле, сүймеклигинин арасында байламут недеми? Кечирем, жашкер тагына жашыпты. Мен сүйгөн кызынын атасы бек бай адамды. Ол кызын менче жакпап заманда да берип түйүрдүм. Мураттын колу үчүн мен Миңгетаунун түпкөсүнө мирип андакка тыкчырга керек эмес. Анда тау башында жүндөн этилген булутта жашаган үч демеңгили билгичти шуурдан эшитирчи. Ала болчу эселе ба? Жигит басоо насыбын туткан нерсени ана кот. Ол деген. Анда эгечтеринде шарап кетиптир. Ол деген бушты мана болсуда деген адам бар мы? Ал кимди? Биз. Сиз күлбексиз мага жарын жанына тиген күнөктү. Сага кишиде күлмейди. Ол сен издеген жүн булутта жашаган үч тышыру бизбиз. Акыл, сиз байлык, мактау. Бүгүн жүн булутта сейрлик тамаша күйүбүздү сога тургалай. Урчугубуздун чаркы учкалап жерге түшүп кеттиз да кери аны издей келгенбиз. Эмне ба? Ол чарк сенин колуңдады. Биз үчүбүздөн кайсыбыздын күчүбүз бек маханалы болгонун айтса, чарк анын колуна түшүп кетти. Ол акесинин усталыгын саңга сауга берди. Сөз үчүн мени майраткан мен сени байытып коярга турам. Мен даңа насып топ болушу. Манесе, маңа жетмеген жаманда нөр сұхбаты бар. Ай күлді. Анын атасы бай адамға берілді. Қалайтты, мен байлық құмсайын.